Саламатсыңарбы, балдар! Силер менен кайрадан Наристе каналы. Балдар, бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы Т ТБШ, Т тамгасы. Анда эмесе чогуу айтып көрөлүчү. Т, Т. Үн тоскоолдукка учурап айтылды, каткалаң, үнсүз экен. Балдар, эмненин сүрөтүн көрүп турасыңар? Топ. Топ деген сөздө Т тамгасы кайсыл жерде кездешти? Сөздүн башында кездешти, азаматсыңар. Ат. Ат деген сөздө Т тамгасы кайсыл жерде кездешти? Сөздүн аягында кездешти. Тамак. Тамак деген сөз канча муунга бөлүндү? Эки муунга бөлүндү. Тамак, азаматсыңар, балдар. Эмненин сүрөтү? Түлкү. Түлкү деген сөз канча муунга бөлүндү? Эки муунга бөлүндү. Түлкү, азаматсыңар. Ата. Ата деген сөздө Т тамгасы кайсыл жерде кездешти? Сөздүн ортосунда кездешти. Анда эмесе, балдар, муун окуйлу. Та, то, ту, те. Ат, от, ут, эт. Ата, ката, бата, теке, азаматсыңар, балдар. Анда эмесе, балдар, Т тамгасынын жазма түрүнүн чоң тамгасы жана кичине тамгасынын жазууну үйрөнөбүз, балдар. Т тамгасынын жазма түрүнүн чоң тамгасы, Т тамгасынын жазма түрүнүн кичине тамгасы. Т тамгасынын жазма түрүнүн чоң тамгасын элементи менен сулуу жазганга аракет жасайбыз, балдар. Т тамгасынын жазма түрүнүн кичине тамгасын элементи менен сулуу жазганга аракет жасайбыз. Азаматсыңар силер, балдар. Балдар, анда эмесе сүрөткө карап сүйлөм түзөлү. Балдар, анда эмесе баарыбыз жалпы сүрөткө карата сүйлөм түзөлү. Эмнелердин сүрөтүн көрүп турабыз? Жалпы ойлонолу. Азаматсыңар. Түлкү текеге кезикти. Анда эмесе кийинки сүрөткө карайбыз. Айдана эмне менен таранды? Ойлонобуз жалпы баарыбыз. Азаматсыңар, балдар. Айдана тарак менен таранды. Анда эмесе кийинки сүрөткө көңүлүбүздү бурабыз. Балдар, бул жерде жалпы баарыбыз ойлонуп туруп сүйлөм түзөлү. Бала топ ойноду. Азаматсыңар, балдар, силер. Анда эмесе, балдар, бүгүнкү сабагыбызда эмнелер маанилүү болду? Кайсы тамга менен тааныштык? Кандай тыбыш экен? Анда эмесе силер менен кийинки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла, балдар.